Бексултанды көрүп калдым оюнга келип. Бексултан, кандай, жакшысыңбы? Жакшы, буюрса, Кудайга шүгүр. Ден соолук жакшыбы? Жакшы, шүгүр. Оюн көрүп келип калыпсың. Оюн көрүп кетейин деп келдик эле. А силердин айыл өкмөт жеңген эмес окшойт, э? Ооба, биздин айыл өкмөт райондон утулуп калган эле. Ошо Өзгөндөн азыр Кара Шоро деген айыл өкмөт келди. Жан сайып ойногон оюнчулар жок болду окшойт да өзүңдөй кылып. Өзүң кандай, ден соолук жакшыбы? Ден соолук жакшы, Кудайга шүгүр. Жакшыбы азыркы Жакшы. учурда? Жакшы. Операциядан кийин мындай калыбына келип атабы? Жакшы, өзүнө келип калды. Могу Нооруз оюндарына жакшы болуп каласың да, буюрса. Буюрса, Ноорузга чыгабыз. Ноорузга Бексултан каяка чыгат деп эле жазышып мага. Кайда ойнойсуң? Достукта эле, биз былтыр командада эле. Достук бойдон калды ошондо, э? Ооба, буюрса, Достук бойдон эле. Жакшы экен. Мынакей күйөрмандар көпчүлүктөн суроосу болчу, Бексултан кайда ойнойт деген. Бексултандан өзүнүн оозунан угуп атабыз азыркы учурда. Эмне жаңылыктар болуп атат анан командада? Жаңылык ушу кечээден бери жазып калышты го группага, сборду баштайбыз деп. Буюрса. Уже баштаган атасыңар, э? Февралдын 10унан баштайбыз, буюрса. Жакшы. Сбор кайда өтөт? Азырынча Бишкекте эле деп атышат эми, Бишкекте эле өтсө керек. Өзүң кайсы ат менен чыккан атасың, буюрса? Мен ак буранды саттырып алдыргам ушу командага, ошо ак бура менен чыгам, буюрса. Жакшы экен. Жаңылыктар бар экен да, буюрса, э? Буюрса. Алдыда анда Нооруздун алдында билели, азыр сыр болсун күйөрмандарга. Азыр кичине сыр кылып турайлы. Ооба. А бул жердеги оюндар боюнча да сүйлөшө кетсек, кайсы командалар күчтүү келишиптир? Бул жерде азыр мына Кара Кулжанын айыл өкмөтү күчтүүдөй көрүнүп атат, лигада ойногон балдар бар экен, аттары жакшы экен. Өзгөн менен ушу Кара Кулжа фаворит окшойт азыр. Финалга ошо эки команда чыгып калышы мүмкүн Менин оюмча, экен. ошол эки команда чыгат го деп ойлоп атам азыр. А башка командаларда деле жакшы экен, э, негизи даярдыктары. Башка командалар деле кичине жылыш бар экен, жакшы оюн көрсөтүп атышат. Негизи баягы былтыркыга, аркы жылкыга караганда быйыл Тайказанда жакшы ойношто, э, Ошто. Ооба, быйыл кичине жылыш бар эми, оюндар тез тез өтө баштады. Жылда бир жазында Нооруз турниринде эле кичине бир оюн өтүп койчу эле, азыр оюндар өтүп атат жакшы эле. Жакшы, ийгиликтер болсун анда алдыда.